Союзу бағындағы чабандардың балдар оқыған интернетта учурда ата-энеси жок, же жарым жетим. Турмуш шарты оор балдардын 200-дөйү билим алышат. Алар бир эле Кызылкая шаарынан эмес, Ош Баткенден да баргандары бар. Муктаждык жогору болгондуктан интернатты жоюу токтомун жокко чыгарууну элдер талап кылышууда. Күйөөлөр өлүп калган, же бала чакасы көп, ошондойлорго керек да. А шаарга мына мисалы шаардын өзүндө дагы кыйынчылыкта жашаган адамдар көп. Бардык эле биринчи мектеп, экинчи мектеп, күчтүү мектептерге бери окутуш албайт. Керек жабылыш керек эмес. Ошончо зданиялар бизнес боюнча эле неме багындай жеке бизнеске өтүп кетишкен. Анан келип келип ушунча бала окуп аткан немени окуп аткан окуу жайы жаап ташташ жаман эле ого дейм. 2008 жылы интернаттардын санын кыскартуу максатында аларды жоюу токтому чыккан. Анын негизинде Кызылкыя шаарындагы Испан Абдрахманов атындагы мектеп-интернаты балдарды кабыл алууну токтоткон. Бирок муктаждык жогору болгондуктан жыл сайын окуучулар кеч окууга кабыл алынып, мындай көрүнүш 7 жылдан бери уланат. Бул интернатты жеке менчикке өткөзгөн болсо, балдар кайерде билим алат? Мисалы, Аравандан келет, Ноокаттан келет. Үшкөргөн, Каражыгач, бүт жактан келип ошол жерде окуйт. Билим берүү министрлиги тарабынан 2013 жылдан 2018 жылга чейин оптималдаштыруу иши каралмакчы болгон. Андыктан келерки жылы аталган интернат толук жабылат деген сөз тарап, балдардын ата-энелери, жакын туугандары тынчсызданышууда. Анткени интернат жабылса, 200-дөй бала кайда барып окушат? Алардын социалдык абалы башка балдарга салыштырмалуу аярлуу болгондуктан мектептерде кошулуп кетүүсү кыйын экенин эске алышат. Ата-энем азыркыныга байланыштуу мен бул жерде окуйм. Башка мектептерге салыштырмалуу эртең менен 8:30-дан 2:00 чейин, андан 4:00-дөн 6:30-га чейин окуйбуз. Тамак, 4 маал тамак жейбиз. Шарт жакшы. Эл арасында интернат жабылса коммерциялык бала бакчага айланат деген кеп тараган. Аталган мектеп-интернатты Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин балансында тургандыктан ордуна мектеп же жатак гимназия мектебине өзгөртүү каралган. Жергиликтүү бийлик өкүлү ушул мектепте ушундай эле шартта окуусун уланта алышат дейт. Багыты ушул мектеп бойдон эле калат да. Ошол эми азыр көрүп атасыңарго частный мектептерди ачып атат. Биз буну ошол мамлекеттик эле мектеп, ошол жерде керек болсо биз жатак мектеп кылып атсак деле болот да. Ошону гимназия мектеп кылып азыр азыркындай эле шартта гимназия мектеп кылып атсак болот. Анан эксперименталдык мектеп кылып атсак дагы болот да. Бир уклон менен математика эле физика, химия, биология ушул уклон менен ачкан болсок, мен ойлойм, ошол эле балдар келип, ошол жерден билимин алып уланта берет. Аталган интернаттын имараты Союз убагында бала бакча болуп турган. Ата-энелер жатак мектеп интернатын жаап салса, анда башка жерден орун берүүсүн талап кылышууда. Айзерек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.